Биз мына жактоочулар менен өзүбүздүн баардык укуктарыбызды мыйзам түрүндө дагы тастыктап, доказать этип, мыйзам тили менен айыптаган тарапка максималдуу түрдө өзүбүздүн чындыгыбызды айтабыз. Айыптоочу тарап бизге мыйзам тилинде Кыска эле айтып койсоңуз, жакшы болот эле. далилдерди алып келет. Кандай өкүм чыгат деп күтүп атасыз? Эми өкүм соттун колунда, мага белгисиз. Өзүңүз кандай өкүм күтүп атасыз? Эми ар бир өзүнүн чындыгына ишенген адам катары албетте, акыйкат, адилет өкүм күтүп атат. А негизи ушул шаардык сотто кандай каралды ишиңиз? Чындыгында эми райондук сотко караганда салыштырмалуу ушул күнгө чейин, өкүм чыгаруу күнүнө чейин колдон келишинче бизге өз чындыгыбызды айтууга уруксат берди жана мүмкүнчүлүк беришти ошол шаардык сот. Эми калганы азыр өкүмү менен ошол иштерин тастыктайбы, тастыктабайбы, аркасында турабыз.